Атагы дүйнөгө тараган «Барселона» клубунун футболдук академиясы Бишкекте да курулат. Бул «Барсанын» Кыргызстандагы экинчи академиясы болот. Аны курууга мамлекеттин 17 гектар жери бөлүнүп берилип, Министрлер Кабинети курулуш компанияларын салыктан бошотту. Долбоорду Улуттук коопсуздук комитетинин башчысы Камчыбек Ташиев менен жакын байланышы бар компаниялар ишке ашырууда. Бизге бул Борбор Азиядагы мындай деңгээлдеги биринчи долбоор экенин жана аны менен сыймыктанышыбыз керектигин айтып жатышат. Бирок сыймыктануу бизге академиянын инвесторлору ачык айткысы келбеген нерселерди да көрүүбүзгө тоскоол болбойт. «Барсанын» Жалал Абаддагы академиясы ачылгандан кийин Кыргызстанда дүйнөлүк футбол брендинин экинчи академиясы курулат. Бул жолу Бишкекте. Негизги куруучу ошол эле «Жал Групп Азия» компаниясы. Кыргызстанда «Барсанын» академияларын куруу франшизасына дал ушул компания ээлик кылат. Биз 2023-жылдын жайында эле бул франшиза УКМК башчысы Камчыбек Ташиев менен президент Садыр Жапаровдун жакындарына жана туугандарына тиешелүү экенин аныктаганбыз.